Кече кечинде жаган катуу жаандан улам Араван районунун Достук айыл аймагындагы дал ушул Кара Булак айылы тактап айтканда Нокат районуна чектеш болгон айылда сел жүрүп айылды район менен бириктирген жолду жеп кеткен. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин айтымында сел жогору жактан түшүп дарыянын нугун бурган дешүүдө. Тиешелүү тапшырмалар коюлду, жол бүгүн кечке чейин пайдаланууга берилет. Жаратылыш кырсыгынан Насирдин Исанов атындагы башталгыч мектебинин окуучулары жолсуз калышты. Бүгүн кырсыктан кийин кабал менен тааныш үчүн президенттин Оштогу өкүлү жерине барды. Элчибек Жантаев айыл тургундарынын ары-бери каттоосуна шарт түзүп, сел кесепеттерин жоюу иштерин эртелетүүнү тиешелүү кызматтарга тапшырды. Кече оңдоп коюш керек эле, күтүп алыш керек эле турчу. Ишти койгондо үйрөнгүлө да. Катуу жаган жамгырдан улам дарыядагы суунун деңгээли көтөрүлүп, жолдун ушул бөлүгүн жыл сайын суу жеп кетип, жол жабылат. Жергиликтүүлөрдүн айтымында мындан бир жума мурун эле дарыянын жээги айыл өкмөт тарабынан бекемделген. Бирок бул көрүнүш кайра кайталанышы тургундарды түйшүккө салган. Келүү эле кетип калып атышат. Ушуну таш баш коюп, мындай жакшыраак чара колдонуп берсе болот. Тургундар бар буякта жашоочулар. Больница санза керек болуп калган болсо биз кой матчын бар экен ат менен каттап аяк бияка өтүп кетебиз. Бул жака көпүрө салып берсин, айлантырып же мындайды ачып же бияктан кылып. Бул айыл өкмөт Достук айыл өкмөтүнө карайт, Араван районуна карайт. Бул жагы Нокат районуна чектеш бар. Каттам жок, мына көрүп турасыздарга баардыгы элдер аябай жабыркады. Өткөндө бир будан бир жума мурундагы ушундай чоң сел келип ушул жерди алып кеткен. Кече кечинде Карасуу районунун айрым аймактарында да сел жүргөн. Жаңы Арык Кызыл Сууна жолунун 19 чакырымында каттам үзүлгөн. Селдин кесепеттерин жоюу үчүн бардык жабыркаган аймактарга техникалар тартылып, калыбына келтирүү иштери жүргүзүлүүдө. Жолду өткөрүү ишин биринчи иретте жүргүзүш керек. Анан экинчи этап менен бул жерде капиталдык курулуш иштерин жүргүзүшүбүз керек. Эмнеге дегенде жээкти бекемдөө иштерин жүргүзбөсөк бул маселе дагы эле ушинтип баягы көйгөй болуп келе берет. Азыр мына бүгүн азыр техникалар келатат, азыр эки техника келип ачылса кечке чейин ачылыш керек. Кечке чейин биз бир жак хотя бы бир тараптуу жолду ачып беришибиз керек. Буга чейин облус башчысы тарабынан район, айыл аймак жетекчилерине өз аймагындагы ары каналдар тазалоо, селдин алдын алуу боюнча иштерди алып баруу жана элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүү тапшырмасы коюлган. Ага карабай айрым кемчиликтер бар. Буга байланыштуу жарандык коргоону кызматтарына чара көрүлөр айтылды. Бүгүнкү күндө азыр биздин максатыбыз тез ара жолду биринчи салып берүү. Андан ары карай мына ушу өзгөчө кырдаал министрлигинин орун басары бул жерде алар менен биз кошо мына көзү баягы капиталдык долбоорду жасап туруп биякты бекемдеп беришибиз керек. Бүгүнкү күндө баягы бул бир эле жерибиз. Облустун ар кайсы жерлеринде ар кандай ушундай бир кырдаалдар түзүлүп калып аткан учурлар болуп атат. Жалпы облустук службанын баары тең жеринде күчөтүлгөн режимде иштейбиз мындай учурда. Айтсак кече 6 май күнү нөшөрлөп жааган жамгырдан улам Ош облусунун бир катар аймактарында сел жүргөн. Анын кесепетинен автоунаа жолдор жабылып, турак үйлөргө сел суулары кирген. Айжаңыл Турдумаматова, Уран Адишев, ЛТР, Ош облусу.